Ош шаарында 6413 бүтүрүүчү үчүн акыркы коңгуроо кагылды. Бүгүн акыркы коңгуроо салтанаты Кыргызстан аймагында белгиленип, концерттик программалар менен аяктады. 11 жыл чогуу жүрүп, эми уядан учкан окуучулардын айрымдары кубанса, айрымдары көз жаш менен акыркы коңгуроо салтанатына катышты. 11 класстын бүтүрүүчүсү Каримов Эрлан. Тереңирээк ойлонсок, абдан кайгылуу ойлор келип жатат. Эмне дегенде бул күнү биз мектепти аяктап, экинчи кайрылбайбыз деген ойлор менен көзүбүзгө жаш толуп жатат. Мен айткым келет, келечекте өзүбүздүн ордубузду таап, бактылуу адам болуп, ар бир адам өзүнүн парзын, милдетин аткарыш керек деп ойлойм. Бул күнү Ош шаарындагы номер 52 Кыргыз-Түрк достугу атындагы мектеп лицейиндеги окуучулар акыркы коңгуроо салтанаты жогорку деңгээлде уюштурулган. Бүтүрүүчүлөрдү Ош шаарынын вице-мэри жана Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысы келип куттуктады. Бул албетте баарыбыз үчүн аябай ушундай бир эсте кала турган, тарыхта кала турган күндөрүбүздүн бири. Бүгүн мына ушул байрамга даярдыкты көрүп, аябай жакшы даярданып, жогорку деңгээлде даярдык болуп тур. Жалгыз гана мына бүтүрүүчүлөр эмес, биздин ушул бүтүрүүчү класстын мугалимдери дагы бүтүрүүчү катары даярданып турган байкалып жатат. Салтанаттуу иш-чаранын жүрүшүндө бүтүрүүчүлөр бий боюнча флешмоб уюштуруп, мектеп тууралуу ырларды ырдашты. Мугалимдерге ыраазычылык айтуу менен абага шаарларды учурушту. Ар бир класстын окуучулары өзгөчөлөнүп, атайы окшош кийимдерди тиктирген. Аналар аябай сонун, бирок 11 жыл окуган классташтарыбыз менен бүгүн акыркы күн кол үзүшүп турганыма аябай ичим ачып жатат. Себеби буларды башка убакта же башка учурда көрбөш мүмкүн. Кээде гана көрөбүз, бирок мындай мектептик күндөр кайра артка кайтып келбейт. Албетте классташтар менен кол үзүш мен үчүн аябай оор абалда турам. Бир айдан бери даярданып келатабыз. Ортодон оёрту деген да болуп калды, бирок ого карабай даярдандык жакшы эле. Эми азыр жакшы көрсөтөбүз деген ишеничтен даярдабыз. Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысы Авазбек Асановдун айтымында, бул жылы олимпиадага катышып, байгелүү орундарды алган бүтүрүүчүлөр көп, жана да билимдин сапаты жакшы. Жылдын этегине шаарыбыздын мектептери белгилүү бир ийгиликтер менен келди деп ишенимдүүлүк менен айта алабыз. Бул былтыркыга караганда быйыл билим берүүнүн сапаты бир аз жогорулады. Өзүңүздөргө белгилүү сапатты катуу секирик жасаш мүмкүн эмес. Акырын кадамдап өсө турган иш. Ал эми жетишүү болсо, дээрлик толук жетишүүгө ээ болуп турабыз. Бүтүрүүчүлөрдү коштоп, алардын жакын саналаштары жана ата-энелери да келишти. Колуна гүл көтөрүп, бүтүрүүчүлөрдү кубаттаган ата-энелердин келечектен үмүтү чоң. Менин кызым бүтүрүп атат, быйыл 11 классты бүтүрүп атат. Ошого биз Алматы шаарынан атайын келдим, ушу кызым бүтүрүп атат деп. Не деймин, ушу балдардын баарыбыз эле бул дүйнөдө бала деп жашайбыз. Ушу балдарыбыздын өмүрлөрү узун болсун. Бул келечекке таштап аткан биринчи кадамдары, жолдору шыдыр болсун, жолдоштору кызыр болсун. Ар дайым Алла таалам колдогон, келечекте чоң кесиптин ээлери болушсун. Ош шаарындагы мамлекеттик жана жеке менчик мектептердин жалпы саны 78 болсо, анда жалпы 70.374 окуучу билим алат. Бүтүрүүчүлөргө акыркы коңгуроо майрамында акча чогултуп, белек алууга, кымбат автоунааларга түшүп, кафе-ресторандарда белгилөөгө билим берүү жана илим министрлиги тыюу салган. Бүгүн күч түзүмдөрү коомдук тартипти көзөмөлдөөдө. Абдуллах Жолулу, Элиман Акбаев, жаңылыктар.